Сергей Безруков Украина менен согушту токтотууну талап кылдыбы? Владимир Владимирович, я умоляю вас, остановите эту войну. Хватит. Сердце разрывается от боли и сломанных судеб. Интернетте ушундай видеолор жайнап кетти. Анда «Бригада» сериалынын жылдызы Путинге кайрылып жатканы көрсөтүлөт. Безруков Орусия согушта утулуп жатканын айтып, согушту токтотуу керектигин билдирген. Бул видео жасалма интеллект аркылуу жасалган видео деген толтура комментарийлер бар экен. Бирок башында муну текшерүү кыйынга турду, анткени атайын инструменттер видеону чын деп чыгарып берип жатты. Бирок кийин Безруков өзү аккаунтунда бул фейк экенин жазып чыкты. Ошентип, фото жана видеону текшерген инструменттерге толугу менен ишенүү мүмкүн эместигин тастыктады. А бирок согушту токтотуу керектиги чын эле айтылды. Аны Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев жолугушууда Путинге баса белгиледи. Может быть, этот конфликт уже стоит заморозить и вернуться к стамбульской формуле 2.0, поскольку там были достигнуты значительные результаты. Ошентип, согушту токтотуу керектиги чын эле айтылган, бирок аны Безруков эмес, Токаев айткан. А сиз бул видеону байкадыңыз беле? Комментарийге жаза кетиңиз.